Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Кандайсыңар, туугандар, иштериңер жакшыбы? Биз бүгүн Жалал Абад шаарында 31 март 2022 жыл центринде жүрөбүз, туугандар. Силерге курс валюталар наркын билип, тартып өтүп кетейин деп келдим, туугандар. Видеого лайк кнопкасын басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула. Бүгүнкү курс валютабыз ушундай болуп атат экен, туугандар. Керемет банк, Керемет банкында доллар 81,50, сатылыш 83,50 экен, евро 91,50, сатылыш 93,50, рубль 92 тыйын болуп калыптыр, сатылыш баасы 1 сом 1 тыйын экен. Бул Финанс Кредит банк. Финанс Кредит банкта доллар 81,50, сатылышы 83,50, евро 92, сатылышы 94 экен, рубль 92 тыйын, сатылышы 1 сом 1 тыйын экен, туугандар. Бүгүнкү курсу ушундай болуп атат. Рубль кичине 1 тыйынга кошулуп калыптыр, бул банктар баасы. Видеобузга лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула, туугандар. Россияда жүргөндөр комментарий жазып койгула, сүйлөшүп турайлык, туугандар, силер менен.